Астанада өткөн дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына катышкан чет элдиктер Казакстандын улуттук тамактарынын ичинен бешөөнү бөлүп карашкан. Ата мекендик туроператорлордун сурамжылоосуна ылайык конокторго оюн зоок мелдештеринин жана туристтик жайлардан тышкары казак эти, боорсоктор, кымыз, курут жана шубат сунушталган. Алар көчмөн маданиятынын элементтери менен ата-бабалардын салтын айкалыштырган улуттук ашкана өзгөчө таасир калтырганын белгилешти. Наше национальное блюдо. Биздин улуттук тамактар меймандостукту көрсөтөт. Четелдик коноктор аны жогору баалашты. Бул гастрономиялык туризм аркылуу өлкөбүзгө болгон кызыгуубузду арттырууга жардам берет. Укрепить интерес к стране через гастрономический туризм.